Бир жакшы жаңылыкты бөлүшүп коеюн деп тура көрдүм. Мен болсо 1,5 ай мурун Феста Сервис агентствосуна мен тапшырган болчумун визага. Бүгүн чыгыптыр, бүгүн алдык. Эми бир жуманын ичинде, жакынкы күндөрдө Венгрия өлкөсүнө учуп кетебиз. Сиздерди да сунуштамакмын, ушул агентствого тапшырыңыздар, ишеничтүү. Кудай буюрса, виза алдык. Бүгүн 28-и. Фиеста компаниясына аябай чоң, терең ыраазычылык билдирем. 9-унда тапшырганбыз, бүгүнкү күн менен 1,5 айда, кудай буюрса, ошо виза келип чыкты. Баарыңар Фиеста компаниясына келгиле, тапшыргыла. Анан биздей болуп, кудай буюрса, баарыңар жолдомо алып, Европага барып, жакшынакай иштегиле. Фиеста компаниясына чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн кубанып отурабыз, Феста компаниясы менен ушу Венгрияга виза алып, кудай буюрса, шенген виза 2 жылдык мөөнөт менен, нары дагы болот экен, заводко кетип баратабыз. Жакшы, алдыңкы, Венгриянын алдыңкы заводдорунан бири экен ошо. Кудай буюрса, азыр шенген визаны колго алдык, буюрса, жолго чыгабыз. Феста Сервис компаниясына келип, силер дагы Венгрияга иштегени барыңыздар. Көптөн күткөн визабыз чыкты. Биз, кудай кааласын, аз күн ичинде ошол жака кетип атабыз. Сиздерге дагы ийгилик, баарыңыздарга. Эмне тилесеңиздер, тилегиңиздерге жетиңиздер. Жаңы жылда, кудай кааласа, ошол жакта тособуз деген үмүттөбүз. Биз Фиеста деген компанияга келип, ошо за границу кетебиз деп визага тапшырып, 1,5 ай күтүп, мына бүгүн виза алып, кубанычта болуп атабыз. Фиеста Сервис компаниясы менен Венгрия өлкөсүнө тапшырганбыз виза. 1,5 айда даяр болду ошол. Бүгүн 28-декабрь. Феста компаниясына чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аз эле убакыттын ичинде визабыз чыкты, буюрса, кетип атабыз. Биз дагы бизден калбай катталгыла, визаңарды алгыла, буюрса. Чоң рахмат.